Өткөндө мен айлык өкмөттөрдү чогултуп, силердин айлык өкмөттөрдү чогултуп, баарын айттым. Дагы бир жолу айтайын: коррупция жокпу? Точно я кимиңер текшертейин, айтсын, а? Кимиңер текшертейин? Текшертпей эле коеюнбу? Точно? Өткөндө бирөөсү мени текшерди эле, мени текшерди деп көкүрөгүн урду эле, азыр түрмөдө отурат. Ошондо айткам: «Эй, сен тазасыңбы?» — десем, «Тазамын», — деди. Текшертесиң, мен текшертиң, колуңуздан келсе, мен көрөйүн, мына мен тазамын деди. Текшерттим эле, эртеси күнү түрмөгө барып түштү. Силер текшербей эле коеюн, а? Бирок баардыгыңарга эскертип айтып кетем, туугандар. Баарыбыз эле мына кыргызбыз, баарыбыз эле бала чакабыз бар, тууган уругубуз бар, туурабы? Ким эле ушу тууган уругунун алдында бир уятка калайын десин, туурабы? Ошондуктан таза иштегиле. Эгерде капыстан таза иштей албасаңар, колуңардан келбесе, колуңар туткак болсо же болбосо дүйнөгө кызыккан адам болсоңор, анда жумуш таштап коюп, өзүңөр бизнес кылышыңар керек. Бул элдин иши ушундай. Мына мен да элдин иши деп чуркап жүрөм. Карасаң, мына таңга маал Нарынга учуп келдим, азыр Ошко учуп кетем. Так, Оштон анан Таласка учуп барам, Жалал Абадка учуп кетем. Ушинтип ал үчүн мага эч ким эч нерсе төлөбөйт. Элдин иши деп чуркап жүрөм мен дагычы, уктуңарбы? Силер да ошондой болушуңар керек. Анан сөзсүз түрдө айыл өкмөт болсоң, жерди уурдаш, бирөөгө жер сатыш же бир жерден бир нерсе алып калыш, андай болбош керек. Жүрөктөгү, мына жүрөктөгү патриоттуулук, мекенчил сезимди ойготушуңар керек. Бул нерсени ар дайым угуп жүрөбүз. Ой, вперед эле, вперед, биз азыр патриотпуз деп угуп жүрөбүз, бирок ошону колдонбойбуз да бизчи. Мекенчилдик деген сөздү, элге кызмат кылуу деген сөздү колдонушубуз керек да практика жүзүндөчү, макулбу? Эгер иштей албасаңар, дагы бир жолу айтам, колуңар туткак болсо, коррупцияга ілешип кетсеңер, лучше таштап коюп, бала чаканы багып, спокойно, жакшылап жүрүш керек. А силердин ордуңарга иштейм деген, чуркап, баягы жанын берип иштейм деген балдар келип иштеш керек, туурабы, аким? Туура. Ошон үчүн азырынча эми мына Нарын районунун айыл өкмөттөрүн текшербей эле коеюн. Өзүңөр айтып атасыңар, э? Мындан ары этият болгула, этият болгула, таза иштеңдер, жигиттер. Менин максатым силерди камаш эмес. Менин максатым силерди алып барып эле, ушу камап эле, силерди ызылдатып эле, коркута бериш эмес. Менин максатым ушу элге таза иштеп берсе экен деген үмүт да. Ушу үмүттү актагыла, э? Ийгилик болсун, жакшы ишиңерге ийгилик. Жакшы.